Ошол кезде карасаң, Алакеңдин Гүлчоро шай колдогон эр экен, телегейи тең экен, пендеден артык жер экен. Абасы Семең кайып болуп кеткенде, ошол кезде чоронун азабы мыктап Канчоро Кыяз өкүм мынтип кыйноону катуу бергенде, ошол кезде карасаң, Канчоро менен бул Кыяз кең колду бойлоп чапканда, аргын менен кыргыздын кызыгына батканда, Семеңден калган казына балталап оозун ачканда, баарын койбой чачканда, баш көтөргөндөлөрдү башын казыктай кара жерге какканда, алакандай кыргыздын эсебин минтип тапканда, Акунгандан Айчүрөк кан Кыяздын колуна олжого түшүп калганда, Алакеңдин Гүлүсү кан Кыяздын ошондо отун алып, суу алган кулу болуп калганда, ошол кезде чоронун төрт аягын бул Кыяз төрт тарапка кергенде, эсебин мыктап бергендей, ошол кезде чоронун эки далы кечирин кесип алып ойгондо, жылкычы башы Каракул, кара мүшкүл мынабыл ошонун күңү кылып бергенде, кан Кыяздын колуна Чубактын уулу Канчоро кулу кылып бергендей, ошо күндөн ушул күн 12 жылга толуптур, 12 жылы болуптур. Арадан нечен ай өтүп, ай бөксөрүп, күн өтүп, алда канча түн өтүп, арадан кыйла жыл өтүп, муну ушинтип барганда, батырдын уулу Эрсейтек Айчүрөктүн боюнда кетип калган бала экен. Кыязга барып туулган. Ошол кезде бул Сейтек Жетигерге барып салган, чуулган бала кезден шок чыгып, калың кара Жетигер ордосунан ошондо мындай тентек чок чыгып, муну ушинтип турганда, мындай шумдук болгондо, ушул кезде Сейтегиң 12ге толгондо, ушул кезде Гүлчоро уламадан кеп угуп, Жетигерден ичинен кыпкызыл жайнап чок чыкты. Калың кара Жетигер, ошо Жетигердин ичинде мындай тентек жок чыкты. Атаңдын көрү бул бала койгулаша келгендин колун жулуп алыптыр. Күрөшө келген балдарды күч сынашып, бул бала өлүм кылып салыптыр, улактай жерге чабыптыр, тамашаны кылыптыр. Бала кезден шок чыгып, муну ушинтип турганда, катуу күн кокуй жараткан көзү тийип кетпесин, калың журттун көзү деп, ушинтип жеңекең мойнуна тумар тактырып, батырдан калган Сейтекти ошондо көлөкө жерге бактырып, көзгө далдоң алдырып, минтип баккан кез экен. Ошону угуп, Гүлчоро уламадан кеп угуп, так ушундай деп угуп: «Батырдын уулу Эр Сейтек атасын тартты», — деп угуп, келгендерден кеп угуп: «Кыяздын уулу бул Сейтек Айчүрөктүн ошондо боюнда келди», — деп угуп, бала кезден бул Сейтек аябай шок чыкты деп угуп, кызарып жанап, бул күйгөн оттой чыкты деп угуп, жайнап жаткан ып ысык чоктой чыкты деп угуп, арыстандын тукуму Манасты тартты деп угуп, муну укканда Гүлчоро боконо сөөгү сөгүлүп, ошол кезде чоронун көзүнүн жашы төгүлүп, бир санаага кире албай, ошол кезде Гүлчоро Каракулдун колунан кутулуп алыс чыга албай, мындан бир карыш алдыга жылып чыга албай, Эр Сейтекке барууга эки көзү төрт болуп, алда таала кудайга эрте айтканы кеч болуп, жүрөгү сыздап, зыркырап, ошол кезде Гүлчоро абасын эстеп, буркурап: «Кагылайын, жараткан, бул кордукту бендеңе. Эгер таалам бербей кал, бул өңдөнгөн кордукту өлгүчө кубаш көрбөй кал. Кагылайын, жараткан, бир тилегим, сен берсең, абамдан калган мурапым, туйгундан калган болпоңум, ай туяктын өзү эле тулпардан калган туякка тууга чунака Сейтекти барып көрсөм деп, мындан бир кабардың алсам деп, Айчүрөккө барсам деп, муга барып жеңемдин бир алдынан өтсөм деп», ошону эңсеп, Гүлчоро эки көзү төрт болуп, муну ушинтип турганда, алда таала кудурет берген экен чоронун тилеген тилегин. Ошондо ошол кезде Гүлчоро бир эки турган карасаң, жылкычы башы Каракул, кара мүшкүл мынабул Каракулга барыптыр. «Кагылайын, батырым, ой, Каракул, эр болсоң, телеги тең болсоң, бендеден арткан шер болсоң, батырлыгың чын болсо, ай көлдүгүң бар болсо, батырга алыстыгың кыла көр. Атаңдын көрү дүнүйө. Агыштын уулу Кыязга каныма өзүм барайын, каныман кабар алайын. Болгурулуп калган жаргакчым туш тушунан тешилип, мындай болуп калды эле. Каныман бир кийим кечек алайын, жонума тондон алайын. 6 күн бурсат бериңиз, айткан сөзгө көнүңүз деп, ошентип Гүлчоро Каракулдун алдында тизеси жерге бүгүлүп, мойнуна курун салынып, күрсө күрсө жөтөлүп, баш көтөрөр шайы жок Алмамбеттин Гүлчоро Каракулдай көк жалдын алдына барып туруптур, аңгеме кептен куруптур. 6 күн бурсат бергин деп, 6 күн турап туруптур. Муну ошондо Каракул эки бети салаңдап, эки даңгы тойгондой көк кенеди толуптур. Боконо сөөгү болкоюп болуп калган кез экен. Ушул кезде семирип, көк кенедей ык тоюп, ушу турган Каракул тим эле толуп калган кез экен. Гүлчороң айтып мындай кеп, ушул кепти курганда, ошентип айтып турганда, муну укканда Каракул каарданып, кумсарып, кан ичине бек тартып: «Атаңдын гүлү Гүлчоро, барсаң эми барып кел, каныңан кийим кечек алып кел. 6 күн уруксат берейин, 6 күндөн калбай кел. 6 күндөн сен калсаң, атаңдын көрү калмакул. Сенин кенеде каның төгөмүн. Атаңдын көрү Гүлчоро, сенин жонуңан кайыз сөгөмүн. Мыктыдан кордук келтирип, мурункудан жаман кыламын. Иши кылып минемин, жонуңан кайыш тилемин», — деп, ушинтип Каракул ушул кезде Чорого бурсат берип туруптур. Буйрук алып канынан Аллакеңдин Гүлчоро ошондон кийин эми гана бурулуп гана жолго сал демиң. Минген аты куу байтал, куу байталдың ошондо темпең темпең желдирип, ошондо жөнөп гана жолго сал демиң. Ушул кезде Гүлчоро атаңдын көрү дүнүйө эчен эчен белдетип, эңкейген эчен жердетип, илим буйру суу кечип, жети өзөндө жедигер, жедигердин өзүнө карарган кара көзүнө барып турган кези экен. Атаңдын көрү дүнүйө ошол жерге барганда, кудай бетин көргөзбө, жедигердин баатыры Агыштын уулуң эр Кыяз телегейи тең экен. Атаңдын көрү дүнүйө бүткүл жерин курчаган, тегереги чебе экен. Ошондо тук барсаң, тим эле алтындан кылган коргону муну ушинтип туруптур. Алтын калай сом эшик кылып койгон дарбаза. Дарбазанын тышында айбалтасын колго алып, айт дегенде кыйткойчу, азыр башын чабуучу кароолчусу дагы бар. Атаңдын көрү дүнүйө ошол жедигердин ичинде темир аркан торчон бар, тегиз канжар колчон бар. Атаңдын көрү дүнүйө калайманды салчуу бар. Кан Кыяздан буйрук келгенде, тим эле байлап, башына балекетти гана салчуу бар. Ошол кезде Кыязаң атаңдын көрү дүнүйө такта отуруп дардайып, кайран Кыяз толуптур, кудай бетин көргөзбө, булчуң эти ошондо букудай болуп калыптыр. Ошол кезде Кыязаң отуруп турган кези экен, кан Кыязга көрүнбөй. Ошол кезде Гүлчөрө жеңесинин ошондон алдына барып туруп: «Алтын оозу дарбаза, дарбазага Гүлчоро басып кирген кез экен. Ошол кезде сакчылар Гүлчорону көргөндө: „Кан Кыяздын кулу“ – деп, ошол кезде Чорого эшик ачып турду дейт. Ошол кезде Гүлчоро ордого кирип барыптыр. Гүлчоронун келгенин айдай жеңең Айчүрөк алыстан көрүп алыптыр. Гүлчорону көргөндө алдынан тосуп барыптыр. Учурашып, жеңе деп амандашып алыптыр. Мына ошондо Гүлчоро Гүлчородой батырды кайран жеңең Айчүрөк колтугунан алыптыр. Наркы жактан ак сарай, мунун бекемдиги бир далай, ошол жерге алып барып, Гүлчородой гүл үстү атаңдын гүлү дүнүйө кымыздан сунуп бериптир. Кымыздан ичип, Гүлчоро өзөгүн издеп бир соруп, ошол кезде кымызы ошондо өзөккө түшүп калыптыр. Ошол кезде Чоронун малай кул болуп турганда ичкени кара суу болуп, ошол кезде Чороңдун шайы гана кетип калыптыр. Ошол кезде карасаң, Алакеңдин Чорого Акунгандын Айчүрөк чучук менен казыдан казы карта жал коюп, кантын кардай томуруп, ошол кезде Чорого аш дайындап койдуруп, ошол кезде Чорону тамактантып алды дейт. Тамактанып алган соң кымыздан сунуп калды эми. Алакеңдин Гүлчоро кымыз ичип, ошондо чекеден кара тер чыгып, мына ушинтип турганда Гүлчоро туруп кеп айтат. Кеп айтканда деп айтат: «Кагылайын, жеңеке, ушул сенин кеткениң 12 жыл болду эле, 12 жылга толду эле. Батырдан калган эр Сейтек 12ге толду деп келгендерден кеп уктум, дагы ушундай деп уктум. Алып кел, жеңең, өзүмө көргөзө салчы көзүмө», – деп ушинтип турганда Гүлчоро кебин Айчүрөк мына ушинтип укканда, кайран жеңең Айчүрөк Гүлчоро сөзүн укканда, бул айткандың эп кылып, бурула басып, жеңекең наркы жакта бөлмөгө, ак сарайга барыптыр. Бура тартип берип, кармап алып, Сейтекти жетелеп келген кез экен. Ошондо көрдү Гүлчоро эр Сейтектин бир өзүн. Бул балага караса, атаңдын көрү дүнүйө. Баш териге баш тери каптап койгон эмедей, каш кабак, каш кабак чаптап койгон эмедей, абасынын өзү экен, карарган кара көз экен. Атаңдын көрүңөр сейтек зың зың этип кенебейт, калың кара жедигер муну бучкагына теңебейт. Ушул кезде Сейтектин балтыр эти толуп тур, мунун балбандык чагы болуп тур. Атаңдын көрү дүнүйө, булчуң эти толуп тур, мунун булкушар чагы болуп тур. Муруттарын карасаң, айбалтанын сабындай, узунан чыккан илеби селебинин кабындай, көзү көлдүн буткулдай, тим эле көрсө жанды жуткудай, Семетейдин өзү экен, карарган кара көз экен. Муну көрүп Гүлчоро көзүнүн жашы төгүлүп, ошондо бокону сөөгү сөгүлүп, сай сөөгү сыздап сөгүлүп, ошондо көзүнүн жашын онтала, көзүнүн жашын көлдөтүп, абамдан калган мурапым, тулпардан калган туягым, абамдан калган мурапым, ой, Сейтек чунагым деп, ошентип Гүлчоро эр Сейтектин алдынан эми тозуп барганда, салолом, салам алейкум деп, ошентип эр Сейтек Гүлчородой көк жалга салам айтып калды дейт. Аликти чороң алыптыр, кучакташып көрүшүп, мойнунан жытташып, эмиң өбүшүп, амандашып туруптур. Муну ошондо карасаң, кагылайын, Сейтегим, кече кагылайын, абакем, кайыпчынын үңкүрдөн дайны оту белгисиз кайып болуп кеткенде, жердин бетин жөтүман чалап турган кезинде, Канчоро менен Шумкыяз калан кыргыз башына бала кеттиң. Ошондо салап туруп турган кезинде, алдап келип Канчоро, атаңдын көрү дүнүйө, кайыпчынын үңкүрдөн жедигерден алып келип каптатып турган кезинде, сенин атаң Семетей кайып болуп кетти эле, караса көзгө илинбей, кай кеткени билинбей, дайынсыз кеткен кез эле. Абакем минтип кеткенде, башыма шумдук жеткенде, атаңдын көрү дүнүйө, Каңыяздан ошондо балбандар бакырып, жедигер деп чуу тартып, калың кара жедигер өзүмдү байлап алганда, бир көзүм чукуп койгондо, оң далымды сойгондо, оң кечирим ойгондо, сол далымды сойгондо, сол кечирим сойгондо, башыма кок кийгизип, барысы кармап алганда, бала кетти шумдукту ошондо койдой башка салганда, атаңдын көрү дүнүйө, кең колдон чапты көчүмдү. Атаңдын көрү дүнүйө, ошондо менин калып калды бир өчүм. Атаңдын көрү жедигер Таластагы кыргыздын катын кызын олжолоп. Баары талап алганда аба кимдин кандыгын, Канчоро басып калганда бала кетти шумдукту. Кангыяз менен Канчоро так ушинтип салганда, олжого кетип Жеңекем Кангыязга барганда, сенин атаң Семетей аябаган эр эле, телегейи тең эле. Ичин карап отурсаң, жер жүзүнөн кең эле, касиеттүү жан эле. Атакең Семең батырдын колдогону бир тогуз кабыланы бар эле. Сенин атаң Семетей ушу турган өзүмдү, карарган кара көзүмдү ээрчитип жүрүп эр кылган, эр уулу менен тең кылган. Этегин кармап эр болуп, ошондон эр уулу менен тең болуп, минтип өскөн кезим бул деп, ушинтип Гүлчоро баштан өткөн шумдуктун барысын айтып турганда, Ала Тоодо кыргыздын чабылып барың ошондо чабылганын айтканда, Канчоро менен Кыяздын эр Семетей ордосун басып турган кезегин барысын айтып өткөндө, муну угуп Сейтектин көзүнүн жашы төгүлүп, санасы салнап бөлүнүп, кагылайын, абаке, ушул турган мен өзүм 12ге келгенде агылайын, энекем жедигердин ичинде ошол кезде топ бала, ошо балдардын ичинде чүкайын атышып ойношуп, оюнду мыктап курулганда башталышкан жедигер алыша кеткен балага кызыкты мыктап кылганда, энекем айткан кеп эле: кагылайын, кулунум, жети жөндүү жедигер акыры сага эл болбойт. О, ушуту жедигердин жети акыры сага жер болбойт. Сенин жериң, айтайын, жылгындуу кең кол, кең Талас, атабыз өткөн Шерманас. Сенин элиң береки аргын кыргыз, көп ногой, калың кыргыз бул элиң деп, ошентип энемдин айтып турган кеп эле: кагылайын, абаке, ушу турган бул кепти бир өзүңө укканда, ошондо менин сай сөөгүм гана сыздап төгүлдү. Кагылайын, абаке, ушу турган Жети Өзөн, Жети Өзөнгө турбайман. Каты күн, энем, эл кайда, элге жетер күн кайда? Атаңдын көрүү дүнүйө кең Таласка барбасам, Ала Тоодо кыргыздын башын жыйып албасам, Канчоро менен Кыяздан эзелкиң эсебин мыктап таппасам, эзелкиң өчүм албасам, так ушундай кылбасам, Кыяз менен Канчоро ушул турган экөөнү өртөшкөндөй кылбасам, атамдын кегин куубасам, Сейтек болбой өлөйүн, туубай туна чөгөйүн. Кордукта минтип көрүп жүргүчө, ажалым жетсең өлөйүн, өлбөсөм атаңдын көрүү дүнүйө ушул турган душманга көргүлүктү көргөзүп, бир алышып көрөйүн деп, ошентип эр Сейтек мындай кепти кылганда, аңгеме кепти урганда, атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезде Жеңекең, атаңдын көрүү береке, Гүлчоронун алдына жасатып койгон ошондо ок өтпөгөн бул тонду алып келип берди дейт. Ошол кезде Жеңекең: «Гүлчоро күйчү, ок өтпөс, ок өтпөстөй бул тонду кошподана торогой көз бул ушу турган бул тонду Гүлчоронун алдына алып келип берди», — дейт. Ушул турган береке Гүлчоронун алдында 40 теке. 40 текенин териси жасатып койгон кандагай, кандагайдын алдырып ушул турган бул кандагай. Кандагай жайын сурасаң, атаң өңгөрүү болотту ортосунан. Ошондо өгө бийип төктүргөм. Ак келтең атса ок өтпөс, очок атса чок өтпөс, жасап койгон кандагай кийгин чорок айним деп, Гүлчоронун ошондон алдына алып келип берип тур дейм. Ана кеңдин Гүлчоро ошол кезде ок өтпөс кийген экен. Үстүнө ошол кезде жеңеңдин Айчүрөк жасап койгон кандагай, кандагайды Гүлчоро кийип алган кези экен. Ошол кезде карасаң, куубай талдай бууданды минип алган кези экен. Эр Читкенин эр Сейтек жылкысына барууга, жылкыдан кабар алууга эми жөнөп каларда, кагылайын жеңекең ак тамагы кылайып. Ошол кезде бир эки ордодо жаткан Кан Кыяз, Кан Кыяздын алдына барып туруп мына айтат: «Ошонун атаңдын көрүү дүнүйө кагалайын каным, атаңдын көрүү дүнүйө айткан сөзгө көнүңүз, атаңдын көрүү Кан Кыяз, ушул турган балама 6 күн бурсаат бериңиз, атаңдын көрүү бул чунак атакемден сан жылкы, сан жылкыга барам дейт, жылкынын баарын ошондо түгөлдөп санап алам дейт, балаңа уруксаат бериңиз». Сан жылкыга бул барып, адырда жылкың ала баш, ушул турган малыңдын түгөлдөп баарын келем дейт, уруксаат берип туруңуз деп. Ошентип турганда анда Кыяз туруп кеп айтат, кеп айтканда кеп айтат: «Өөдө тартсам өбөгүм, атаңдын көрүү дүнүйө, ылдый түшсөм жөлөгүм, кагылайын кулунум, көзүмдүн ачып көргөнүм, оозумдун ачып өпкөнүм, барсаң эми барып кел, жылкыдан кабар алып кел, жылкычы башы Каракул, Каракулга барып кел, андан кабар алып кел, андан ылдый түшкөндө өтөккө чыккан чалкан бар, ошол жакка кайрылба, баякың Алмамбеттин Гүлчоро, Гүлчорого барбасын, ал иттен кабар албасын», деп. Ошентип бул Кыяз: «Кагылайын кулунум, 6 күндө барып кел, саламат барып сак келгин, сагындырбай бат келгин», деп. Ошентип Сейтекти жөнөтүп калган кези экен. Ошол кезде бир эки Кыяздын арнап берген тел кызыл, тел кызылды Сейтекке токуп берди Кан Кыяз. Муну ошондо жеңекең, муну ошондо Кыязды ап эптеп сөзгө көндүрүп, алдап жолго салды дейт. Ошол кезден эр Сейтек тел кызылды бул минеп Эр Читкени Гүлчоро абакесин ээрчитип алып, эми ошондо жолго салды. Эр белдей белести ашып өттүң эр Сейтек, Эр Читкени Гүлчоро, Гүлчороң абакеси кашында кубай тал минип жорголоп, атаңдын көрүү дүнүйө темпең темпең желдирип ээрчип алган кези экен. Ошол кезде бир эки тел кызылдай бууданда Семетейдин эр Сейтек минип алган кези экен. Ок өтпөгөн кементай, кементайдын эр Сейтек кийип алган кези экен. Колундагы сырнайза, сырнайза колдо кой коюп, өтүгү бутта чой коюп жүрүп калган кези экен. Муну ошондо карасаң, адыр будур бел басып, тоңкойгон нечен тоон өтүп, уйру мийру суу кечип, ошол кезде карасаң, Жети Өзөндү жер деген, Жети Өзөндүн жеринде аркы жагын сурасаң, кара тоонун беринде. Ошол жерге барганда, атаңдын көрүү дүнүйө, ошол кезде Каракул сан жылкынын ичинен чыгып калган кези экен. Ошол кезде чорону Каракул көрүп алыптыр, алыстан көздөн салыптыр: «Атаңдын көрүү бул калмак оңбой калган экен го, жеңесине барганда ок өтпөс тонду бул кийип болбой калган экен го, атаңдын көрүү бул кулдун кутурганын карачы, 6 күн бурсаат бергин деп алдап туруп өзүмдү жутунганын карачы, кандагай кийип жаркылдап болбой калган кези экен, атаңдын көрүү бул Гүлчоро алдап туруп өзүмгө так ушундай кеп айтып оңбой калган кези экен, атаңдын көрүү Гүлчоро 6 күн бурсаат бергин деп канча күнү жоголду, 12 күнгө жок болуп алдаганын карачы, жеңесине барганда». Ок өтпөс той тон кийип болбой калганы мунун карачы. Атаңдын көрү чоронун, атыңдын көрү жылкычы. Барыңар каптап баргыла, башына коок кийгизип, аттан жыгып алгыла. Укурук менен ошондо чорого башка салгыла, жыга чаап алгыла. Атаңдын көрү дүнүйө, үстүндөгү тонуна тоно салгыла. Кийген экен кандагай, аны тартып алгыла. Кутуруп турган чоронун башына балакетти салгыла. Башын жара чаап кыйратып, мындай кордук кылгыла. Атаңдын көрү кутурган ушул турган чоронун жонунан кайыш тилбесем, атаңдын көрү чорону тирсегинен илбесем деп, ошентип карагул жүргөн экен. Ошондо өзүн көргөн торайгырдай буданды минип алган кези экен. Атаңдын көрү дүнүйө, укурукту колго алып, Гүлчорого барууга, Гүлчорого барганда балакетти салууга жакындап калган кези экен. Ошол кезден Эрсейтек Гүлчородон бөлүнүп, артта калган кези экен. Карагырдын белинен Семетейдин Эрсейтек карап турган кези экен. Арам өлгөн Карагул, Карагулдай батырды эми кантер экен деп санап турган кези экен. Муну ошондой караса, Карагулуң жутунуп, Гүлчорого барууга, Гүлчорого барганда балакетти салууга минтип турган бул кезин көрүп турган кези экен. Муну ошондой Карагул Гүлчорого барганда, атаңдын көрү Гүлчоро 12 күнгө жоголуп, болбой калган экенсиң деп, ошентип Карагул каарданып, кумсарып, кан ичине бек тартып, Карагулуң ошондо Гүлчорого барарда, балакетти саларда, жыга чаап чоронун шайы кеткен чорого ошондон өлүмдү башка салардаң Семетей уулуң Эрсейтек кырдан көрүп алды де. Ошондо колундагы кара жаак булдурсун, чапса кулак тундурсун, толой калма Үмерди тоодой болгон тил кызыл томукка салып жиберди. Кудай бетин көргөзбө, адырдан чаңын буратып, ошол күнү бир эки топурагын чуратып, сыр найзаны колго алып, Карагулга жеттеми. Карагулга жеткенде торайгырдын үстүнөн ошондон аңтара сайып өттемиң. Эрсейтек найза салганда, касиет шердин тукумуң атаңдын көрүдүнүн айкырып найза салганда, оңбой калды Карагул, ажалдан момунтип кутулуп, ошондо болбой эле калды Карагул, талпагы ташка жайылып, атаңдын көрү Карагул ошондон өлүм эле кал болду. Мына бул Карагул өлүм болгондо, Кудай бетин көргөзбө, атаңдын көрү боз бала жылкычынын ичинен Гүлчорого доз бала, атаңдын көрү дүнүйө бабедин деп бат айтып, айтуякка ат айтып, моюна курун салынып, Жаратканга жалынып, калың кара жедигер, жедигердин ошондо жылкычынын баарына сүйүнчүлөп баргана: «Айланайын жылкычы, мен көргөндү көрдүңбү, мен туйганды туйдуңбу, мен билгенди билдиңби? Мен туйганды туйбасаң, атаңдын көрү дүнүйө, мындан кабар укпасаң, батырдын уулу Эрсейтек келип калган кези экен. Кагылайын Жараткан, ушул турган тилекти берип калган кези экен. Атаңдын көрү Карагул, Карагулдай батырды өлүм кылды мына бул», — деп, ошентип ошондо кубанышып алышты. «Манас, Манас, Манас», — деп Манасты уран салышты жылкычынын баарысы. Баарысынан ошондо Карагулдай батырдын каары гана тийип калган кези экен. Карагулдай батырды ошондо баары жек көрүп калган кези экен. Мындай кепти кылганда, ошол кезде караса, жылкычынын барысы Гүлчоро менен Сейтектин алдынан тосуп барышты. Барган кездин ошондо Гүлчородой батырды ат үстүнөн алышты. Гүлчородой батырды ак чатырдын ичине жетелеп алып киришти. Кирген кезден ошондо адырда жылкың алабаш, аргымак будан аралаш, четинен кармап бээ союп: «Кудай бетин көргөзбө, муну ошондой казасаң, тайказандың асышып, тамашага батышып». Муну ошондо Эрсейтек Гүлчородой абасын чечинтип алып, ошондо замзам сууга салды дейт. Тазалантып, ошондо жуунтуп эмиң алганда, кагылайын чоронун, атаңдын көрү дүнүйө, 12 жылы болгуча. 12 жылга толгуча шайы кеткен кез экен. Ошол кезде Гүлчоро Гүлчородой баатырдын далысын кесип алганда, он кечирин ойгондо, ошондо мыктап сойгондо, каны калган бир кашык, эти калган көк жашык Алмамбеттин Гүлчоро Гүлчоро түрүн көргөндө, ошол кезде карасаң, Семетей уулу бул Сейтек атаңдын үңгүрү дүнүйө кымыз менен жуудуруп, кымызга мыктап кандырып, ошол кезде жылкынын казысына жаткырып, казыга бөлөп бактырып, так ушундай кылган дейт атаңдын үңгүрү дүнүйө. Арадан 6 ай өтүп, арадан нечен күн өтүп, карарган нечен түн өтүп, муну ошентип тургондо, атаңдын үңгүрү дүнүйө, 6 айдын жүзү болгондо, ошол кезде Гүлчоро кадимкидей гана толгондо, Сейтек туруп кеп айтат: «Кагылайын, абаке, ушу турган өзүңдүн оң кечириң оюп тур, оң кечириң союп тур, сол кечириң союп тур, сол кечириңдин оюп тур. Анжиянда момунжанга баралы, ошондон кабар алалы, атаңдын көрүү дүнүйө, ошо турганда алыңан ит кечирин салалың».